Салам, достор! Бул акчаны мен ранчо проектисине чыгардым, 270 доллар болуп түштү. Азыр проект боюнча айтып берейин. Мен чыгарган акчаларым азыркы 200 канча долларды көрсөтүп берем. Мынакей, 143 964 доллар чыгарганмын. Мага 240 доллар болуп түштү. Бул жерден акча таап иштеш үчүн биз биринчи катталымга 500 теңге берет, анан бир ташбака берилет, мындай ташбака. Ошону кормление дегенди басып, күнүнө бир жолу ташбакага жем берип турабыз. Андан сырткары бул жалгыз ташбаканы эле багып отурбай, могул жерден кошумча животный лер сатып алсак болот. Мисалы, утка сатып алсак болот, гусь 10 долларга, гусь 24 долларга, кроликти 60 долларга, овца 160 долларга, альпака канча доллар эле? Бул дагы 1 доллар да. Ушуга сатып алсак болот. Анан сатып алгандан кийин могул жерден кирип эле кормление дегенди басып турабыз, болду, прибыль алып чыгара беребиз. Сатып алыш үчүн мына пополнить дегенди басабыз. Бул жерде сумма пополнения тандайбыз. Мисалы, 160 доллар салыш үчүн 80 000 теңгени тандайбыз. Андан кийин мына жерден зарядка дегенди басабыз. Так, андан кийин бул боюнча видеолор бар, описанияга коюп коем, ошол боюнча көрсөңүздөр болот. Акча салуу, покупка жасоо жаныбарларды и ошол эле учурда Бинанска акчабызды чыгаруу боюнча сонун видео тартып коем, ошону көрсөңүздөр болот.